İslamda en psikoloji yok deyiz. Psikoloji yok. Bardığı İslam'a Kudaya şensek ki büt barı bolot. Kudaya şenu gerek. Koşeli uçurda anın ikinci tarafı var. Бирок эмне үчүн биз Кудайга таяна албай атабыз деген нерсе бар да. Эмне үчүн биз намаз окуп атабыз, бирок Кудайга таяна албай атабыз? Чыныгы Кудайды эмне үчүн таба албай атабыз? Башка шериктерди кошуп коюп атабыз Кудайга. Балким Кудайга шерик деген, балким мен апамды Кудайга шерик кылышым мүмкүн, же болбосо мен жолдошумду Кудайга шерик кылышым мүмкүн. Балким баламды Кудайга шерик кылып коюшум мүмкүн, же болбосо акчаны Кудайга шерик кылып Кудайга ширк кылышым мүмкүн. Эмне үчүн мен чындап Кудайды таба албай атам деген нерсе бул өтө маңыздуу. Эгерде мен чындап Кудайды таба турган болсом, анда мен жолдошум эгерде бир аял алса, же болбосо азыркы учурда өтө көп ойноштук кылуу. Ал учурда демек мен Кудайымды жоготкон сыяктуу кыйналбайт болчум. Себеби аял алуу башка деген исламда бар болгон менен мен эгерде көтөрө албай аткан болсом, өлүмгө чейин алып баргандай эгер ооруп аткан болсом, эгерде жан ыйнап кыйналып аткан болсом, демек менин ички жашым чоңойгон эмес, мен акыл менен Кудайды таба элекмин деген сөз. Негизи психология деген өзү жан дүйнөнүн жашы дегенди билдирет. Мисалы биздин ички дүйнөбүздүн билими деп айтсак болот. Эгер аны өстүрө турган болсок, биз чындап Кудайды табабыз, чындап Кудайга таяна турган болсок, анда биз үчүн жашоо өтө жеңил болот.